жол тозуулардын кереги жок. Адамдарды үгүттөштүн кереги жок. Алар мыйзам чегинде каралыш керек. Ал жерде күбө бар да, видеолор бар, фактылар өтө көп. Бизди зылдатпай, бир элди экиге кагыштырбай. Суд сеттен эки жактан чабыштырбай. Бошотпадан да биз барыбыз. Жүрөгү ошондой оорубадыбы? Акем өлүп төрт баласы чырылдап турганда. Өткөн жылдын 7-октябрында Аксыда митинг болуп, аягы адам өмүрүн кыйылышы менен коштолгон. Кербен шаарында автоболонго шыкакчы болуп, башка айылдан атчандар да келип кошулуп, бийлик талаштан уруш чыкканы кабарланган. Мында акимди кетирүүгө аракет кылган топтор менен анын ордуна кайра отургузган тарап ортосундагы жаңжал ырбап, 6 киши жараат алып, 41 жаштагы Уланбек Жаманкулов көз жумган болчу. Ошондо дагы жөн кетишпей, буну өлтүрүш керек деп тургузуп алып шымдарын чечип, жылаңач кылып туруп, ошол паркка таштап коюшат да. Ал күйөөмө жардам берем дегендердин баарын чаап салат. Аларчы койгула тийбегиле деп барган эле чаба берет. Ал жерде бир жок дегенде бир 8-9 адам жаракат алганда баштарыначы, алар больницага дагы түшкөн, баштарын тигишкен, жатышкан, көбү коркуп барбай үйүндө деле лечение алып, булар даже арызданбаган да. Калайман Мушташта каза болгон Жаманкуловдун өлүмүнө шектелип 3 адам камакка алынган, бирок көөпө кармалгандардын жакындары митингге чыгып, аларды үй камагына чыгарууну талап кылышкан эле. Аны жылдыз уюштурган эмес, мына уюштурган аким өзү алтын кадыбек ушулар уюштурган. Киши өлтүрүүгө шектүү деп кармалгандардын тарапташтары мындай акциясын 2-январда да Жалал Абадта улантып, кийинчерээк жол боюна боз үй тигип жол тосушкан. Бул аракет жабырлануучу тараптында кыжырдануусун жараткан. Биз деле чыгыбыз келет, биз деле чыксак болот эле. Жабыркаган тарап биз, бизде деле тууган урук бар. Биз деле сабырдуу болуп койгула, койгула. Мейли ак ийлет, бирок сынбайт. Акыйкат азыр тергөө болуп атат деп күтүп отурабыз. Анткен сайын алар бизге кайра өлгөн үстүнө көмгөн кылып, жарабызга туз себеп, анан да провокационный нерселерди кылып, ар бир нерсесин мактангансып, мына колуңа эмне келет деген сынды видеолорду чыгарып атат. Биз аксы эли келдик, биздин балабызды чыгарып бергиле деп Жылдыз Шадыбеков, Тургунбек Шадыбеков, Кутман Шадыбековдорду чыгарып бересиңер деп ушул жерде митинг кылышты, кийин сотко барып митинг кылышты, кыйкырып, бакырып палкалар мененчи. Ал биз чыкпай эле булар беттирмачылык кылып булар чыгып атат да, бир уят деген жок экен да булардачы. Эми биз пострадавший болсок, булар кантип булар чыгат? Анан ошентип булар Кутманды, Жылдыз Шадыбековду чыгарбады, ал жерде чыгарбагандан кийин булар телевиденияларга чыгып жолдорду тосушту, чаткал алабука аксы жолдорун тосуп, дагы ошол жерге кыргыз үй тийишип алып, ошентип канча элди кыйнады. Буга чейин маркумдун жакындары арызында көрсөтүлгөн шектүүлөрдү толугу менен жоопко тартууга мүмкүн болбой жатканын айтып чыгышкан. Милицияга ишенбөөчүлүк көрсөтүлүп, сотко чейинки өндүрүш УКМКга өткөрүлгөн. 12-январда облустук соттун чечими менен шектүүлөрдүн бири Жылдыз Шадыбекова үй камагына чыгарылганы маалым. Мыйзам жок болуп атат берди. Эмне себептен сот? Мен сотко нааразымын, сот чыгарылыптыр. Эч ким билбеген. Тергөөчүбүз бар, адвокатыбыз бар. Эмнеге чыгарат аларга айтпастан? Мына үйүндө чыгып алыптыр. Балазы экөөнүн тең күнү өзү бар. Атасы айткан, балазы урган. Улакчандар камал элеге али. Эми биз кайрылуубуз только Бишкектеги УКМКга калды. Мен Камчыбек Ташиев сизден суранарым. Аксы айылынын Жаманкул уландын өлүмүнө шектүүлөрдүн бардыгы камалсын. Бардыгын териштириңиз. Сизден башка кайрыла турган жерибиз калган жок. Мен сизден мыйзам чегинде ушулардын бардыгы каралып, ушулардын мыйзам чегинде камалып, өмүр бою балдарды бардыгы табылсын. Бизде каралган эч ким жок, карабай жатат бизди. Каяка барабыз? Чырдашып жаткандар райондогу Кербен шаарынын жана Актөө айылынын айрым жашоочулары, бири мыйзам чегине чара көрүлсүн дешсе, экинчи тарап шектүүлөрдүн үй камагына чыгышын талап кылышууда. Гүлзада Торобекова, Замирбек Тойчубаев, Регион.